Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Эме каалы жазыптыр, эми дайыма ушундай бир каалы жазганда мен мындай кичине кыжалат боло берем өзүмө. Субханалла. Биз өзү татыксыз эле деп ойлойбуз. Эми Алла Таала ушундай мээнетти берген экен, кызмат берген экен. Анан ушунун себебинен машалла жанакындай bir Allah Taala bir kişine olsa da bir martaba verip koydu. Ana bu da olsa vaktulu da aytam daima. Bu dünya işte tüvertü yok. Ana şu gevde tamaşa etkom. Hazır bu memesinde mesela olsa payda görüp şunday elden aslında iyi de belgili olup şunday kalatken adam. Biroq эгерде менин bir кемчилигим табылса кандай болот эле мисалы интернетке Ермек молда момундай экен деп чыкса апей мен ошентип ойлогон эмесмин дейсиң да туурабы и анан башталат ооба баягыда мен барганда ошол черке тургузуп анан кээде ушундай да эми ошол себептен баягы имам Шафи рахимулла айтат 99 жакшылык кылып дейт 100-үчүң жаман болгон болсо 99 унутулат экен да биз пендебиз ошол себептен анан көп убакыттарда дайыма жерде жүргөнгө аракет кылам жерде эле жүрөм ушул жерде такыр көтөрүлбөйм үчүн өткөн түшкөн оңойраак болот да иншалла ошондо түшкөн оңой болот. Мен жолдошум менен 10 жылдан бери жашаймын. Үйдө кайненем, кайным болуп жашайбыз. Өзүм жолуктамын. Кайным 15те жолугум жок жүргөн болбойт. Бөлүнөлү десем туура кабыл албайт. Кайненем себеп ажырашалы. Кайненем себеп ажырашалы деп жүрөбүз. Жолдошумдан көңүлүм калды. Сөгөт, кыйкырат, кыздардын көзүнчө бөлүнүп тынч жашагым келет. Бирок болбой жатат. Эмне кылсам болот дейт. Негизинде өзү Аллахумма салли ва саллим алейхи. Мен дайыма бир хадиске көңүл буруп айтам. Аялдарга пайгамбар ушундай деп айтат. Аялдын күйөөсү менен жашаганы бул аны үчүн күрөш болуп жазылат. Алла жолунда күрөш болуп жазылат. Эмне үчүн анткенсе пайгамбар саллаллаху алейхи айткан, бул жашоодогу болуп аткан нерсенин ичинде аял үчүн күйөөсүнө чыдоо, анын азаптоосуна чыдоо, кайненесине чыдоо, балдарына чыдоо, анын бардыгына кедейлигине чыдоо, киланчаны сөккөнүнө чыдоо, бул бардыгы тең күрөш. Бул сиз эгерде күрөшпөсөңүз, ошол нерсе чыдабасаңыз, субханалла, анда жашооңуз оор болуп калат. Эмне себептен илгеркилер балпайган чоң эне, балпайган кайнене болушту. Анткенсе ошол күйөөсүнүн жаманына чыдашты. Мен айта албайм 100% эркектин баары идеальный деп. Идеальный эркекте кээ бирде чектен чыгып кетиши мүмкүн да. Анткени эркектер эки нерсени аябай көзгө көрөт да. Сасык житти, анан кийин кирди жаман көрөбүз да. Любой балит эркек деле ошондой да. Мону алып койсоң болобу дейт. Ошонун себебинен көп убакыттарда субханалла аял кишилерге айтарым ошол бир аз болсо да сабыр кылып, машалла көтөрүп коесуздар. Анан эми кимден эле бул кайнене деген маселе ошол да. Ошол кайненеңиздин баласынын койнунда жатасыз да. Ошондой экен да. Эмне кылабыз эми? Көрдүңүз, экөө тең оңоло турган деңгээлде эмес экен. Анан эмне кылыш керек? Чыдап балдарыңыз үчүн колдон келсе жашаңыз. Мен ажырашкыла деп айта албайм. Туура эгерде ошончолук болуп аткан болсо, анда шарият өзүнүн белгилеген чеги бар. Өз ата-энеңизди алып келесиз. Ал ата-энеси туруш керек болот. Дагы бир жерде адилеттүү эки адам болуш керек деп айтат. Башка жактан эки адилеттүү адам келип чечиш керек, бирөө тартпаган деп айтат. Анан ошентип келип чечишип, такыр болбосо анда байкап көрөсүз. Ажырашканыма 1 жыл болду, талак бере элек, турмушка чыгууга болобу? 3 ай, 6 ай ичи чөт дейт. Жок, күйөөңүз субханалла сизге талак бермейин, эч качан нике үзүлбөйт. Ошол сенин күйөөңүзгө барып сүйлөшүп, талакыңызды алып алыңыз. Хорошо? Талак деген маселе өтө чоң. Анткени нике бул гайби байланат да, мындай айтканда, кабыл алдыңы багыштан көйлөрдүн алдында бул юридический да закондой мындай өзүнүн эмеси бар. Карасаң, закондуу түрдө эле мисалы бакыт үйүнө бара турган болсоң, сен баландайке баландайды, ушундай өзүңө бирдемке анан деп ырз айтышат го. Ал ошол гана жамилемкесин ырдатып, анан кийин субханалла, анан колуна алдына шекер тагып койгула деп мындай өзүнчө катуу бир мындай башкача бир болду болуп алышат го. Ошентип анан кийин ошону тагып, анан кийин боякка кол коюп кой дейт го, бүттү. Кармалдың деген сөз. Ошондо тутуласың. Бирок бизде шариятта болсо 2 күн алдында тутулуп каласың да. Эми ошол эки тутулган нерсеңди эркек бошотмой нике кыя албайсың да. Болбойт, нике кыя албайт. Өмүр бою керек болсо субханалла. Бизде шариятта 90 жылга чейин деп айтабыз. Эмне себептен? Анткени себеп 90
90 жыл деген биздин үзүлбөйт деген сөз. Өлүп жок болуп кетсе күйөөсү. Түшүндүрбү? Ошонун шарттарын карайбыз. Мен 7 жылдан бeri милиция кызматкери болууну эңсеп, эми гана мүмкүнчүлүк пайда болду. Жолдошум менен ажырашып, стресске түшүп сизге келдим. Кече күнү сизге киргенден кийин оронгум келди. Иман жана жүргүм келди. Бирок мен милиция болсом форма кийимен ороону мүмкүнчүлүк болбойт. Бул максатымдан да баш тарта албайм. Бирок акыретте ойлоп жатам. Эки ортодо калдым. Эмне кылсам туура болот? Утулбайм дейт. Сиз эгерде акыретти тандасаңыз утулбайсыз. Эң жакшысы ушул эки. Негизинде бир жакшы нерсе китептер бар. Ошондо эки иш бирге эле турган болсо, эң жакшысы ошо диний жагын тандоо деген сөз бар. Эмне үчүн? Анткени ал акырет, ал түбөлүктүү. Ошо аял кишиге болсо, мен милиция болушту деле предлагать этпейт элем. Башкача эле иш тандасаңыз жакшы болот, машалла. Андан көрөк бир бутик ачып алыңыз, кичинекей аялдардын кийимин ачыңыз, ич кийимдерин сатыңыз, мисалы алса, ошондой көп базарда жалаң ич кийим саткан эркектер көбөйүп кетиптир. Билбейм эмнеге экенин. Анан сурасам көбүн аял жок экен. Ошол себептен ушундай аз бизге муктаждык көп да, мусулмандарга аялдар барып эч кийим ала албайт, карасаң эркек турат да, предлагать этипчи. Ошол үчүн астагфирулла. Каалайт элем да, ушу колдон келсе, машалла, ушундай бир нерсе дүкөн ачып алып, аялдар ошол жерге кичинекей өзүнчө күйөөңдүк сааты менен аялдарга кызмат кылгыла. Мына ошол пайдалуураак. Анан эми базарга чыгып кет деп айткан жокмун муну менен, макулбу? Дордой карап саткыла деген жокмун. Жакшысы субханалла эмне экен, аял кишилер ошо үйдө болгону, балдары менен болгону жакшы. Анан эми ажырашам, анан тигиндей мындай деген жакшы эмес өзү. Азыр ажырашып эмне пайда табышты мынакей. Ажырашкандардан ажырашам деп ниет кылып аткандар барып сурасаң, эмне дээр экен сага? Бирөөдөн эле сурай берген, анткени обиженияга попадать кылсаң ал, ушундай болуп, собственный ушинтип анан мен кетип калып жыргап атам дей берет. Өзү жок кылып атабыз да. Ажыраш бул жакшылыкка апарбайт негизиндечи. Азаюуга апарат бир чети. Эртең сыртта бузукчулукка апарат. Канча бузукчулук, канча деген бузукчулук сыртта көрүп атасыздар. Силерге кээ бирлерибиз көрүп мындай көнүп калып окшойбуз дейм ошол десечи. Көнүп калган жаман да. В нашей вере кыргызчылык и как можно это практиковать в исламе? В нашем вере кыргызчылык и как можно это... По-моему, вы имеете в виду тех, которые там делают какие-то ритуалы, может быть, ордочулар, может быть, такие есть, которые говорят, что это кыргызчылык, но это не имеет никакого отношения к исламу, извините. В исламе есть чистая, это вера чистая, она единобожная. И тут мы не должны делать ширк, именно ширк. И из-за этого, субханаллах, кыргызчылык, это по-нашему, это считается большим грехом, извините. Поэтому давайте не будем соотношение делать ислам и это кыргызчылык. Поэтому, если хотите вот что-нибудь изучить про, как бы, что мы делаем сейчас, можете прийти, узнать, можем даже сказать, обучить, если именно не женщина, а мужчина. Орысчада жакшы сүйлөй албайм да, кечирип коңуңуз. Карабалтага бир айга. Мына предложение. Карабалтага бир айга кыз аялдардын махрам менен болуш керек да. Баласы байкеси болот. Бала күйөөсү болбойбу? Мына жок дейт көбүнчөсүн көрдүң. Менин жашоом Менин жашым 34'tө, аял кишимин, кызым бар, кызымдын башка дагы иним бар, ата-энеси жок, тоголок жетим бала, 3 жашында келген, азыр 22 жашта. Апам сага аманат деп окуучу кезинде же мага таштаган. Кечинде эле таштаган эле, эч бир документи жок, паспортто албай жүрөм. Үйлөнүп жайлана турган жашка жетип калды, аябай жакшы көрөм. Суроо, бул баланын жоопкерчиликтүү адамымын да,
Құдай алдында ақиқатта жоопкерчилигим кандай болот? Анткени эч нерсеге күчүм жетпей баратат. Өзүм жалгыз боймун. Үйлөй албай калсам, Аллах алдында карыз канчалык болот? Сиз бизге келиңиз, иншалла кайрылыңыз. Мына номер бар экен, муну карап кой. Ал эгерде сиздин шартыңыз чын эле ошондой боло турган болсо, иншалла биз үйлөнткөнгө, жайлантканга баарын жардам беребиз, иншалла, проблема жок. Анткени мына ушунча адам хадия иштеп кетет да. Эмне үйлөнбөй экен? Бараңарда такыр эле шарты болбой үйлөнө албай аткандар болсо айткыла. Балким иншалла соңура калып каларын. Өзүм барып Куда болуп барып болуп түшүп каларын, кайдан билет. Толук жетимдерге бар аракарда. Жок, чын серьезно айтам мен. Эми билгизбей эле көп нерсе кылып атабыз. Но бирок ошондо болсо деле, эгерде бул жарыя болуп кете турган болсо, эми Кыргызстан боюнча баарын үйлөнтүрам деп айта албайм. Эми балким бир айда бир баланы үйлөнсөк болоттур. Соогуна калаттырбыз. Кандай дейсиң, туурабы? Ушул нерсе бул эме болсо, келиңиз. Эмне үчүн документ албай жүрөсүз? 20ге чыккан мектепте окуду, тигине мындай кылды, же орусчам бекен. Анан сурачы, айбай, точно өзүң билип, анан кандай экенин карап коесуң, окуп. Биз Кыргызстан боюнча билгизбей эле көп эле нерсе кылабыз. Эмне үчүн дегенде, субханалла, мен бир нерсени билем да, мен акыйкат точно билем да. Субханалла, бир да кишинин наскичен койгон эмесмин да. Мүрзөгө бир киши наскичен койгон эмес, эсиңерби? Ушунча байлар да носки кийбей кеткен, кедей да носки кийбей кеткен. Ошол себептен мен деле эме болбойм, бирок айтылган нерсе бар го. Алдыдагылар биздики, калгандар мураскордуку. Туурабы? Менде бир болезнь жок. Балам үчүн мынтип коюп коеюн, балам үчүн тигинтип коеюн, балам анын өз рызкысы бар. Шенесиңерби? Балаң үчүн деген жашоодо көп адамдар адашат. Балаңар силерге эмне троккомду үй алып коймага деп атабы? Балаңар эмне бу мага деген 600 алып кой деп атабы? Балаңар момундай евро ремонт үйдө жашайм, мындай жашабайм деп айтып атабы? Ал силердин просто эмне причудаңар жанагы. Өзүңөрдү өзү алдап атасыңар да. Эмнесе балам үчүн кылып атам да деп коет да. Сен балаң субханалла бир эле ката кылчы. Аз балам, сен ата ушуну кылганың туурабы? Деп турупчу башка жакты карап кетет, көрөсүң. Көп адамдар адашат азыр. Баланын өз рызкысы бар. Дин үйрөт балага, иман үйрөт, Куран үйрөт. Мынакей, сен нака милдетиң ошол. Троккомду үй иштеп кетиш керек жок. Машина иштеп керек жок, гектарлап жер иштеп керек жок, бизнес иштеп керек жок, ал субханалла. Адам өзү бир кесе тамакка тоюп. Эми кечирип коңуздар, авал кээ критерийлерди бузуп койдум. Кээ адамдар бирөө үчүн жашап атып, бирөө үчүн тиги үчүн күйөм деп атып, субханалла, көрүп атам, Россиядан бери иштеп кел, иштешкен, бияка эле сала берген, үйүнө келсе эчтеке жок. Тигилер эмеде жүрө берген, жанакы тойдо, тамашада, ашта, пашта, кашта жүрө берген да. Анан кредит алып алышкан, бияктар төлө. Булар алып алышкан. Эмнеге алган десеңчи, дурацкий нерсеге алган да. Бир болбогон нерсеге алган. Эчтеке көбөйгөн жашы. Бирок тиги Россияда жүргөн эме 4 баласы менен тигини кредитин төлөш керек. Кыздар кетип атат жумушкачы, субханалла. Эмне үчүн? Ушу мен ата-энемдин бутуна тургузам. Өзү 40ка чыкканча күйөө тийбей калган. Келсе, ийниси баягы кичинекей, ийниси чоңоюп калган, катын алган, эжеке күйөөгө тийбей койдуң го. Болбосо ошол жашап аткан үйдө ошол салган. Эмне Москвада бирөөнү ар кимдин полун жууп жүрүп. Такыр түшүнбөй койдук кээ бирлерибизчи. Муну жок дегенди үйрөнсөң, бир аз кээ бирлер жок деш керек да. Жок болду. Кара, шариятта да бере турган деңгээл бар, бербей турган деңгээл бар. Мунжу болсо, карай турган эч кимиз жок болгон болсо, оорукчан болуп калган болсо, мына ошондон субханалла карып такыр эчтеке кыла албай калса, бербесең күнөөкөр болосуң. Бирок алды күчтүү болуп турган бирөөнү, эменин үстүнө жаткызып койгондон кийин телефону, iPhone, караган Instagram, ошого сен акча салып атасың да, единица салып көрө бер деген депчи. Кайбыр ушунда кээ бирде обидно болуп кетет да. Же калтпы? Калт десең, мына калт дегендер кол көтөргүлө. Мына тиги бири калт деди.
Так, менин кызым келген, 3 баласы бар, күйөөсү экөө ынтымактуу, кайнене жана кайната ушу балга чейин каршы эмне кылсак болот. Ынтымактуу болсо жашай берсин. Анын кайната кайненесине абалким сиз барып туруп акырын барып жакшынакай ошо баягы белек печкегин алып алып барып. Бизде негизи мындай го, кызды алып кеткен жака жагалданабыз. Биз баягы алып атканда эле канча-мынча короз болуп коебуз. Мындай үйгө киргизбей тыгыла жаап, жок депчи. Ачуу басара келгендечи. Калган убакта жагалданышың керек уже. Ошо жерде жашап кетсе экен айланайын. Ошо күйөөгө жагып кетсе экен айланайын. Кайненеге жагып кетсе, кайнеси жагып кетсе экен. Менин тарбия көрсөткөнүмдү, көрсөтпөгөнүмдү билбизбесе экен айланайын деп. Биз жашырабыз да туурабы? Ошо жашап кетсе экен деп бар, ашыңды жасап ал. Ошонун үйүнө барып, кудагый мен сиздикине келдим. Келип 1-2 күн барып, жакшынакай бир эмеңди алып ал, сүйлөшүп, ушакташып, кызыңды жамандап кой. Ошол жерге барып, ай сизге рахматчы деп атасыз деп кое бериштик болбойт. Да ушундай нерселерди кылып коюп, акырын бардагы көңүлүн алып 4-5 жолу, жылда 3-4 жолу барып, бир жерге чакырсаң, азыр баарын аялдын баары кафеде жүрүп калбадыбы? Мына четкере чакырып кафеге барып туруп, экөөң чорникасы ойноп кой, эмне болуптур? Кызынын ынтымагы үчүн да. Тапта бир нерсечи, ал экөө кайненең ажырашканы кыз экөө жакшы, муну 3 бала, ана мен эмне кылам деген эмеспиз. Акылды жүрүтпөйсүң кишинечи. Ынтымагын аракет кылбайсың, четте туруп эле ошо кайненең шүмшүктөп отура бербейчи. Айыз келген учурда пайгамбарыбызга салават айтса болот. Сиз туран үчүн тагсыр кечирип коюң. Азыркы жазган менин апам, ошо 3 баласы менен карындашым, сиздин алдыңызга келиптир. Ошо им окуткан билбейм. Ушунча жылдан бери аракет кылып атат. Жок, бул жерде кайната кайненеси деп жатыр. Ошо кайната кайненеси эме кылып атат. Жашаттырбай атат, эме атат. Аракет кылгыла. Аяққа барбаймын да қарындашым дейді. 3 баласы бар, күйөөсүмен жакшы, кайнатасы менен кайненеси мына сизге алып келип, канчадан бери карап атабыз, мына 1 жылдан бери қарындашым. Бир дагы чалып, кайненеси эмеган жок, барам алган жок. Ага деле биз ыраазыбыз. Мына апам дагы ушул жерде, ага да ыраазыбыз. Бар жок ушу түтүп атабыз. Атам дагы мына ажы барып келген, дин эмес. Ошого барып атасыз, э? Жок, көнбөй атат. Нарыктар бар. Кызыңыз көнбөй атат. Жок, кайненасы менен кайненеси. Каяктыксыңар өзү? Жалабаттан Нокенден болобуз. Нокенде. Кайната менен кайненеси ошун көнбөй атат ушу жашаттырма. А күйөөна жашайм атат. 3 балам бар менин. Канчанчы баласы ал? Бир жалгыз бала. Бир жалгыз балабы? Оор экен да. Кыздар бар эми ушу. Бир жалгыз да. 3 бала болгондо. 3 баласы. 3 бала болгонго чейин жашатпай атат. А эмне себеби бар экен? Кызыбызда, карындашында бир себеп бар экен. Эме жийналбайбы, жийналбайбы? Тамак жасай албайбы? Бардыгы окуп бүткөн, студент болуп бүткөн, высший эмени бүткөн. Бүткөн, э? Полный. Мына карындашым келип кетти сизге, сиз жооп берген экенсиз. Кеч апам жолуккан кезде кайра дагы келсин деген ушу полный оору. Ошонго тийип кесел болду жок карындашымчы. Чынын айтсам. Анда мындай кыласыз, уктуруңуз. Мен сизге жол таап берем азыр. Анда сиз агасызбы же инисизби? Мындай кылабыз. Шариатта мындай нерсе бар. Мен азыр общий жалпы түрдө айттым. Угуп коюңуздар. Бул жерге келгенде жараша. Мындай конкрет жазса башка болот. Шариатыбызда мындай болот. Эгерде бир кандайдыр бир жерде кыз киши кордук көрүп аткан болсо, ошол жерден атасы же апасы алып кетиши важип болот уже. Милдеттүү түрдө болот. Мына сиз көрдүңүз, ушунча деңгээлге жетти, ооруду, эми карындашыңызды алып келесиз. Ошол угуп туруңуз, мен сизге айтып берип атам. Анан барасыз дагы ошол жерге өзүңүздүн балдарын ошол жерге калтырасыз. Карындашыңызды алып кетесиз. Жок, балдарын да бакпайбыз десе, анда ал жээндериңизди алып келип, сиз кадимгидей үйүңүзгө жашатып, ошону сизге багыш милдеттүү түрдө болот. Эми айтайын, мен талаша турган нерсе, мен айтып коеюн, анан кийин да сүйлөшүп алабыз иншалла. Анан эгерде талак берип салса, же жанагындай оорчулук, зулумдук кылып аткан болсо, кыздарыңарды ушундай деңгээлге жеткизбей, эмне кылыш керек болот экен? Ошол өзүнүн атасы, энеси алып келиш керек. Мына 1 жылдан бери карабаптыр, эч нерсе кылбаптыр, күйөө бала ушуну экен. Анда эгер мүмкүн боло турган болсо, машалла, жакшыдан сүйлөшүп, анда кызды акырын алып келип койгоңуз жакшыраак болот. Ошону ажыраса айтса, күйөө көнбөй атат да мен 3 баланы. Анда мындай кыласыз, сиз үйүңүзгө алып келип турасыз, үйүңүзгөчү, тияк көнгөндөн кийин анан жиберип коесуз. Окей? Болду. Талашып турган нерсе эмес бул. Туура бир тууган үчүн күйөөсүздөр, машалла. Аллах разы болсун. Бирок бир тууганга келгенде бизде бир адат бар да. Мен чыдагыла деген нерсени жалпылай турат. Кээ бир нерсе бар, чыдабай турган жери бар. Чыдабай турган жери бар. Аны айтсак азыр жарты Кыргызстан эме болуп кетиши мүмкүн азырчы. Жанагындай зомбулукта чыгып аткандай болуп калышы мүмкүн.
Так, менин күйөөм экөөбүздүн ортобузда bir кызыбыз бар. Экөөбүз 13-12 жыл чогуу жашаган жокпуз. Ортодо жолдошум башка аялга үйлөнүп, ушул күнгө чейин чогуу жашады. Анан жолдошум инсульт алып ишке жарабай чала сүйлөп калганда ал аял жашабай койду. Мен Москвадан келип кайра жарашып чогуу жашап атабыз. Машалла. Күйөөм азыр жумуш кыла албайт, инвалид. Бирок атам бир туугандарым каршы ошондо кандай болуп калат? Рахмат сизге. Алла разы болсун эже. Машалла, машалла. Эми кызматыңызды кылыңыз. Рахмат сизге. Бу да болсо экеги үчүн чоң бир сабак. Балким субханалла ушул нерсе болбогондо бирөөнүн бети ачылбайт беле, кайдан билем турабы? Анан эми сизге да рахмат. Ошо апаңызга, атаңызга эме кылбай эле, ошо жашап байкушту көчүдө калтырбаңыз. Негизи эркек өзү байкуш десем эч ким ишенбейт да. Керек болсо үйдөн эртең менен носки кийип албайсызчы. Анан мындай корооз боло беребиз. Бул да биздин табиятыбыз экен, корооз болушчу. Анан бул нерсени бизден эч ким алып кое албайт экен. Анан ошондой кээ бир убакыттарда ошондой кор болгон мезгилде анан бирөө келип ушундай кылганда чын көп убакытта көрдүм. Көп жерден көрүп атам. Көп эркектер эмнекен ошо өзүнүн эмесине аялына кылган мамилелерин ооругандан кийин туура эмес кылганын сезишет. Өлүм алдында кечирим сурагандарын да көрдүм. Ушу көрсө мен аялым эле мага жакшылык каалаган экен депчи. Көрсө ушуну чыркыраганы туура экен деп. Ошол себептен айтылат го балки аялыңар Алла Таала казына жараткан болсо, ошо казынанын ичинде эң жакшысы бул жакшы аял деп айткан экен да. Жакшы аял баарына туш боло бербейт. Бирок ошондой болсо дагы эмнекен кээ бир убакта карасаң эң жаман аял деп аткандан дагы пайдасы көбүрөөк болуп калат иншалла. Жашай бериңиз эже. Ассаламу алейкум устаз. Мен аял кишимин, эжелерге жана кичинекей балдарга массаж жасайм. Ошол окуу жайды бүткөм, чоң кишилерге массаж жасаганда аябай кыйналам, кантип сактанса болот? Ихлас Фалак Нас сүрөсүн окуп алыңыз өзүңүзгө. Макулбу? Ассаламу алейкум устаз. Кызым бир эмес бир нече жолу чоң суммада бирөөлөрдөн карыз алып, ар дайым мага жана балама төлөтөт. Турмушка чыккан, күйөөсү бай адам. Бирок өзү төлөбөйт. Баламды кыйнап бүттү. Баламды төлөбөй десем коркот. Эжемди жездем өлтүрүп коет деп. Бизге бир сом да бербейт. Бирок чырылдап баламды стресс кылып бүтүрө турган болду. Эми 3 банктан кредит алып бериптир. $150,000 карыз экен. Баламдын атасы каза болгон. Эптеп врачтыкка невролог бүтүргөн эле азапта калдык. Кандай кылсам бери кандай кеңеш бересиз? Эми астагфирулла, сизге төлөп кереги жок. Эми эгерде азыр бул жерде умнада, эгерде сиздин балаңызга жаздырып алган болсо, ошону төлөшүңүз керек болуп калат да. Ачык айкын эле ошол да. Анан эми астагфирулла, колдон келсе мындай нерсени кылбаганга аракет кылыңыздар. Негизи тууган болсо деле ошол кредит алып бербегиле. Тууганыңарга болсо да. Анткени күнөөсү тууганчылыкты куруп атам дегениң менен тууганыма жардам берүү күнөөсү субханалла өтө чоң нерселерден. Макул бана кеңеш мушреки бул нерсесин мейли эми ушунча болуп төлөсүн дагы, андан кийинкисин алып бербегенге аракет кылсын. Анан өлтүрүп коебу, кандай кылып коет, анан корккондо пайда жок. Анткени сен өлтүрбөйт деле болуш керек. Азыркы заманда бирөөнү өлтүрүш өтө оор. Өлтүрө турган эркектер өтө эле аз, ошондой калбай деле калды. Устаз, чырак боюнча толук маалымат берип коесузбу? Чырак жагып Фатиха сүрөнү окуп дуа кылат экен. Ушул туура эмес. Жанагындай шам жаккандар жетип аткан го, Астагфирулла, жок койгула мындай нерсеге койгула. Анан чырак жагып ортого жана шам жагып алыш, анан сен атаң келе атат, шамдан баатыр келе атат, тудум сулум келе атат деген коюш керек да, андай жок нерсе да. Бир нерсени чыгарып беришет экен. Апам күн ара кемеде азалат, багымдат намаз эртең менен эрте өз убагында окуй албай, кечирээк саат 7-8 аралыгында окуйт. Жайдын күнү дагы кээ бир убакытта диализде жатканда, диализден кийин кургак даарат алууга туура келип калат. Ушундай абалда окуган намазы туурабы, кабыл болобу? Алдыла рахмат. Эми эгерде ошол мындай болуп алсыздык болуп жана тура албай калып аткан болсо,
жанагындай диализден кийин адам деле баягы ойлошоңуз кан деле тазалап аткан болсо канча бир ирет ал ооруп атат адам жана шалдап тердеп кыйнап аябай ооруп атат экен көрдүм да. Анан ошол себептен ошол убакыттарда айла жок болсо окусун. Бирок мүмкүн болсо мисалы эртең менен багымда тура албай аткан болсо имам менен кичине имам менен болсо да окусун таям менен ошондой баягы даарат албагысы. Диализден кийин даарат ала албайт көрдүм. Эми ошондой болсо да ошо эме менен даарат мындай таям менен окусун дагы. Анан мүмкүн болсо кийинкисинде кайра казасын баягы акыбалы жок болуп турганда парзын казасын окуп берип коюп турсун иншалла. Эң жакшысы ошол. Жашыбыз 60-та. Жашыбыз 60 жаштан ашкан. Куда сөөк күтүп калганбыз. Неберелер бар. Күйөөм ой астагфирулла. Катындарга барган токтотпойт. Ушул маалда ажырашууга даяр турабыз. 35 жыл чогуу жашадык. Күйөөм да келди. Мүмкүн дуа окулганбы деп сиздерден жардам сурап келдик. Өзү жашырбайт. Эмне кылсак болот? Өзүм гипертоник менен сахармын. Күндөн күнгө күчөп жатат. Аксакал коем, Кой. Астагфирулла. Бuyakta жаштарга аял жок болот. Үйлөнө албай жүрүшөт. Бул өзү ушундай нерсе да. Жаш баланын зына кылганы жаман дейт да. Аксакалдын зына кылганы андан жаман да. 3 түрлүү адам бар экен, ошолор Алланын алдында өтө чоң азапка калат. Бул дүйнөдө деле жакшы жыргабайт ал адамчы. Ошонун бирөөсү зынакор чал дейт. Зынакор аксакал бул дүйнөдөгү эң палиттердин ичине кирет. Эң балиттердин жанагындай карганда дагы калжаңдап өзүнүн ордун таппай, адамдарга үлгү болгон ордуна адамдарды жанакындай нерсе үгүттөп аткан, ушундай да жүргөн субханалла болбойт. Мүмкүн алдагы жагы бар. Анан бирок эгерде ушуну кылып аткан болсоңуз аксакал кылбаңыз. Так, убактым бүтүп калды. Allah razı olsun sizden. Epilepsiya darısı kızım içe versin mi je toktotsun bu. Ben eч нерсени дарыңар токтоткон деп айта элекмин пока. Мени лично мага көрсөтүңүз, анан ошондо айтабыз, макулбу? Дары ичип аткандар, андай сахарга дары ичип жүргөндөр, давлениега дары ичип жүргөндөр, жүрөккө дары ичип жүргөндөр, дары иче бербеген. Бир демге келе бересиз иншалла. Себебин Кудай мырзанын биринчи убакыттын ичинде иншалла насип кылса токтотуп коюшубуз мүмкүн. Макулбу? Суроом бар. Жолдошум экөөбүз 2000-жылы баш коштук. Нике боюнча кабарыбыз жок болчу. 3 балдарыбыз бар. 2021 нике кыйдырдык дейт. Никеси жок төлгөн балдарыбыз тагдырганда болот. Эми субханалла жалат болбоңуз. Ошол убакытта бир кичинекей бир өзүнүн далалаттары бар. Балким сиз ошого тием деп айткандырсыз балким. Же дагы бир ошол себептен бирөөнө мен месо кээ тамашалап дейт да, мындай тамашалап. Ой ушу мен сага эле тийип алсам болмок экен десе, ооба мен сени алып алсам болмок экен десе дагы дейт, экөөнүн ортосунда никени алып атып жүрүп кетет дейт да. Бирөөнүн аялы менен, бирөөнүн кызы менен, бирөө менен тамашалашпагыла бул жөнүндө. Бул мындай этият боло турган сөздөр бар кээ бирчи. Мындай шарият тоң кийин десе да кээ бирде туруп ушу баягыда кыз кезинде мени алып алсам болмок экен десең, ошондо сага эле тийип алсам бүттү көрдүңүзбү эмне жүрүп атат. Бөлүмдө айткан каалоо ижап жүрүп атат, аял киши макул болгондо кичинекей кылып атат да ошочу. Бул жерде проблема. Ошол себептен тамашалап болсо да субхан экен, бирөөнүн эч качан эме кылбаш керек. Анан сиз далалат кылгандырсыз ошол мезгилде иншалла. Анан нике кыйдырдыңыз. Эми балдар жөнүндө болсо, балдарды эмне күнөө бул жерде? Валадын зына деп баягы чыныгы акыйкат зына кылып, анан төрөлүп калган балдар болсо, ошол коркунучтуу да. Бирок өзү ошо мен аялымын, мен күйөөсүм деп жашап болгон балдар болду. Эми алардын тагдырын Алла чечет өзү субханалла. Макулбу? Кээ бирлер бар, өтө катуу айтып келгендер бар. Валадыңызлар никеге имам болгонго болбойт. Анан тигинде мындай сөздөр бар. Ал уже башкалар, алар башка зына кылгандар. Түшүндүңбү? Саламатсызбы? Жакын арадан бери күйөөм жакпай калган, күйөөмө кайтып келет, кайткым келет, үй бүлөмдү сактап калгым келет, дуа кылып коесузбу? Амин иншалла. Күйөөм жакпай калган дейт. Жакын арадан бери күйөөм жакпай калган, күйөөмө кайткым келет, үй бүлөмдү сактап калгым. Жакшы машалла, акылыңыз бар экен машалла. Адамда акыл бар өзүчү, баардыгында акыл бар. Бирок эс жок да.
Баягы эсиң кетип калган окшойт ай дейт сөз бар, узун билесиңерби? Бул субхана ар жагың до конца нормально иштебей калган окшойт ай. Сен мындай кичине туура болсоңчу деген сөз да кыргызданчы. Баягы акылы бар, эси жок деген сөз. Мисалы азыр балдардын бар, азыркы замандын балдары акылдуу дейт. Ооба, акылдуу. Телефонду шатыратышат, программаларды түзүп атышат. Ай, бирок жашоодо тажрыйбасы жок. Жашоодо бир адамга ачуу таттууну көргөн эмес. Сен берген тамакты жейт, сен берген үйдө жашаган, эч нерсе оорчулук көрбөгөн бала эле анан кантип сенден акылдуу болуп калсын? Анын эси жок анын. Жон койсоң бала кышында дайыма мороженое жегиси келет, билесиңби шуну? Анда ал таттуу нерсе жегиси болот, акылы бар, түшүнүп атат таттуу экенин, бирок анын ооруп каларын билбейт да, эси жок танчы. Ошо сенин азыркы дегенди токтотсок жакшы болот да. Азыркылар акылдуу ай, азыркылар ай. Ооба туура, сенин заманда телефон жок болчу, сенин заманда компьютер жок болчу, сенин заманда электромобиль жок болчу, бирок сенин заманында иман бар болчу да. Ива бар болчу. Имандын жанында ива деген сөз бар, билесиң шуну? Иман бул Кудайга ишенип, Кудай бар дешчи. Ива деген уят, сыйыр, намыс, мындай бир жоопкерчилик деген нерсе ива деп айтат ошо. Ошол нерсе бар болчу да. Ошон үчүн мына бул аксакалдар карасаң кандай отурушат. Менин жаныма келишет дагы чаап койсом дагы рахмат болду, рахмат. Силер болсо көзүңө чакчайып жеп ичип турганда эмне отасың депчи. Сен акылың бар экен көрөт, сен иманың бар, бирок иваң жок да. Муну көрүп атасыңар да. Мына ушул нерсе кайра келишет. Мен дайыма айтам, келгилечи мурункудай эле. Эми калкал совхоз болбой эле коелу. Бирок мурункудай эле ива менен бири-бирибизге мындай бир жакшылыкка мамиле менен жашай берели деп атам. Тура кимге жаман көрөсүң ошол нерсени. Мен мага иштетем, менин кошунам черный магия менен заниматься этете деп уктум. Андан сактаныш үчүн кайсы дуаны окуп жүрүшүм керек. Ошол кошунага барып сурашым керек. Сен черный магия менен заниматься этесиңби деп. Же болбосо ошол уккан адамыңызды эчтип алып барыш керек. Бул мындай да, мындай ушуну угуп атам, деп атышат деген сөзгө ишенбегиле. Бул шайтан өзү. Адам эки түрлүү, мындай шайтан эки түрлүү болот. Адамдын шайтаны бар, анын көз көрмөй баягы шайтан өзү бар. Адамдын шайтаны ушундай, сен ошо кошунаңдыгына кирип чыгып бирине калса, ошону көрө албастык менен барып чордума болот окшойт деп, өзүнүн чөнтөгүнө топурак сала келиши керек болсочу. Ушундай экен да, эгерде бир адам көзү чукулуп алып, менин көзүм чукулуп салды деп келсе, күтүп тургула дейт да. Ошол чукуп салган адамды алып келгенче күткүлө дейт. Эмне үчүн десе, анткени бир көзүн чуккан адам тигин эки көзүн чукуп коюшу мүмкүн да. Чудасызбы? Бир нерсе ачууланып турганда, жаман ойдо болуп турганда, кубанып турганда чечим чыгарбаш керек. Ошол мезгилде адашып кетет адамдарчы. Чудасызбы? Анан эгерде чында ошондой болсо, анда өзүңүз менен дайыма Ихлас, Фалак, Нас сүрөсүн, Аятул Курсини дайыма окуп жүрүңүздөр. Эгер болсо, мүмкүн болсо Бакаранын баштапкы 5 аятын, андан кийин 163 аятты, андан кийинкиси 255 аятты, андан кийинкиси 286 аятты. Мына ушул аяттарды иншалла өзүңөр менен окуп жүрүңөр. Бакара сүрөсүн Кудайым буйрса жакын арада эч ким сизге тыйын болбойт. Дагы керек болсо, мисалы кимде ким ушул сыйкырчылардан сактанам десе, эртең менен эрте туруп асбахна وأصبح الملك لله والحمد كله لله أعوذ بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه من شر ما خلق وضرى ده ومن شر ضرى من شر وشو وضرى деген жерде чейин окуйсуңар. Же болсо кимде дайыма ушундай бир көз ачыктардан, сыйкырдан таза болом десе, мындай деген да бар. أعوذ بوجه العظيم الذي ليس شيء أعظم منه كلمة التامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وضرر. Kimden ушул дуаны окуп жүрсө, бир дагы сыйкырчы болор бекен. Hazreti Усмандан айтылат экен, эгерде мен ушуну окуп жүрбөгөндө дейт, мени жөөттөр эшек кылып минип алышмак деген экен. Көрдүңбү кандай нерсе? Ушундай дуалар бар, ошону окусаңыздар иншалла кутуласыздар.
Эгерде кара дуба менен ооруп жатып төрөсө, баласы дагы жок, өтпөйт иншалла, өтпөйт. Аллах разы болсун. Белгиленген саатында бүттүм окшойм. Колдон келишинче сиздерге аракет кылып бердик, машалла. Эми силер сурап турган ушул. Айрым кээ бир нерсе айтылган нерсе кемчилик болушу мүмкүн. Кемчиликсиз идеальный жооп берди деп айта албайм. Кээ бир нерсени жалпылай түрдө жооп берип атам. Эмне үчүн дегенде, жалпы кыргыз элибизге пайда болсун деп. Анткени ар бир сөзүбүздө субханалла 1000 миллиондогон адамдар угат. Ошол себептен жалпылай түрдө жооп бердик сиздерге. Болот. Ажылыкка барып парс болот мусулмандарга. Умрага барса ажылык кылган болобу же умранык бөлөк, ажынык бөлөк болобу? Ажылыкка сөзсүз барыш керек болот. Анан дагы бирөө ата-энеңнин атынан ажылык кыла турган болсоң, умрага барсаң ажылык катын аткарган болосуңбу же ажылык убагында сөзсүз барып ажылык кылыш керек? Атаңыз барбы? Атам айтты. Өзү мусулман исламда 5 парыз бар. Ошонун бири ажылык бай адамдарга. Нисаба жеткен адамдарга парыз. Нисап эсеби бай болуш керек. Бирок өзүңүз жана оборотто 85 грамм алтын акчаңыз болбосо дайыма турган. Же болбосо ушундай бир оборотто постоянно акчаңыз уже зекет берип турган деңгээлде болбосо барыш парыз эмес. Ал эми эгерде мүмкүнчүлүк насип кылып иншалла Аллах басып барып калсаңыз, анда сиз парзыңызды хаж акбар Зулхижжа айынын 12-синде келаткан айда мисалы алса, ушул ажылык болот 28 болот, 27-28 мынакей уже Курман айт, ошол күнү сиз Арафатта болуп калышыңыз керек. Мына ошондо чоң ажылык кылган болуп эсептелесиз. Андан кийинкиси экинчи нерсе, умра кыла турган адамдар чоң болуп эсептелбейт. Бул умра деген бул орусчасы малый хач, кичине ажылык деп айтылат. Бул сүннөтү муаккада пайгамбарыбыз өмүрүндө 4 жолу барган экен. Алында айтат, мүмкүн болсо ай сайын да бара бергиле деп айтат. Рызкынын 30 эшиги деген жерде 30 ачкычы деген китепте дагы бул жөнүндө келет. Ошол ким дайыма аж умра кылган болсо, кедей болбойт, сөзсүз байлыкка келет, жашоосунда кордук болбойт деп айтылат. Эми бул бирөөсү парз, бирөөсү сүннөт. Умрага барган адам чоң ажылык кылып өтөгөн болуп эсептелбейт. Түшүндүрбү? Анан кийин хаджи бадал ажылык өзү бөлүнөт. Ошол бөлүнгөн ичинде мисалы алса сиз чоң ажыга барганыңызда атаңызга да ошо хаджи бадал деп анын ордуна дагы өзүңүздүн ажылыгыңызды кылып, андан дагы кайра ошо ажылык кылсаңыз да болот иншалла. Атын атап кылсаңыз дагы болот. Же болбосо бир адамды жанагындай бир эме кылсаңыз болот, жалдасаңыз болот. Ошол хаж бадал кылып берет сизгечи. Бирөөнүн сообу ошого жетсе экен деп барсаңыз да болот шариятыбызда. Ал эч кандай эме эмес. Умрада деле ошондой бирөө бар, мисалы кээ бар, бирок баягы мийкаттан чыкпай эле, баягы Айша энебиздин эме мечитине барып эле 2 рекат намаз окуп келип эле, кайра ошо умралык ажыл бар. Мисалы тигинде 5 амал болуп турган болсо, умрада 2 амал болот. Биринчиси субханалла бул эме кийиш, ихрам кийип, андан кийинси таваф кылуу. Ошол нерсени кылсаңыз эле иншалла сиздин ошол амалыңыз аткарган болот. Түшүндүңүзбү? Сообун багыштай берсе болот өтүп кеткен адамдарга. Ким барган болсо көрүм кыргыздар биринчи эле өзүнө кылат, андан кийин атама, апама, таятама, неме деп эле чуркап жүргөндөрдү көрөсүң. Эмне кылып атасың, чоң атама кылып атам. Эмне кылып? Аллахым береке берсин, машалла. Кыла бергиле, кыргыздар бара бергиле, машалла. Мен барганга чакырат элем даже. Мен бир нече себептерин мындай менден сурап калышты бир жолчу. Молдеке Кыргызстанда мондай карасаңыз эмнедир дайыма токчулук, адамдар мындай эметкенде мындай стабилдүүлүк, согуш болду, тигинде пандемия болду, тигинде мындай. Анан айтам, бир себеп бар да. Биздин элдин ичинде биринчиси даават бар үчүн. Экинчиси биздин элдин ичинде көп умра ажы кылган себебинен. Азыр мына тенденция кеткен билесиңерби? Мисалы алса, бирөө 60ка чыкса, зынага чакырбайт билесиңер, биз умра беребиз. Көпчүлүк шаптыр умра, китептин сыноосунда деле умра, бир утса деле умра, любой компания умра коёт. Үйлөрдү сатып алсаң да умра. Бул эмнени билесиңерби? Бул деген субханалла Кыргызстанда динибиздин ушунча деңгээлде өсүп кеткендин белгиси. Демек эл биздики түшүнүп калды. Чем Вьетнамда барып чочко жегенден көрөк? Тайландда барып кээбирлер жанагындай халяльный кухня таппай ызычуу арган эмне алса эми айла жок деп жеп келгендерди көрүп атам. Эми ошентип жүрүшүп атпайбы? Аранда умрага барышып, пайгамбар ажы умра дейт, бул эң жакшы саякат деген.
ана полезность, приятность с полезным, то есть барып та ибадатты алып келесіз, ес алып та келесіз, машаллах. Тура? Демек, ушундай кыла бериңиздер. Амин. Субханакаллахумма ва бихамдика, астагфирука ва атубу илейк. Алла таala баарыбызга иман, хидаят, эгилүү жарык кылсын. Амин.